Кыргызстанда жыл башынан бери бактарактарды мыйзамсыз кыюу боюнча 93 факт аныкталып, келтирилген чыгым 5 414 000 сомду түзгөн. Бул тууралуу бүгүнкү өткөн маалымат жыйында курчап турган айлана чөйрөнү коргоо жана Токой чарба агенттигинин Токой системасынын өнүктүрүү департаментинин директору Нурлан Жумаев билдирди. Муну менен катар өтүп бара жаткан жылы Токой фондунун карамагындагы 16 жерден өрт чыгып, 103 гектар жер күйүп кетти. Толугураак Сүйнай Тагаева улантат. Өлкө аймагында токойду бүлдүрүү жана кыюу боюнча 8 ай аралыгында 100 жакын факты катталган. Өз билимдик менен бактарактарды кыюудан 4,5 миллион сомго зыян келтирилген. То есть рубки ухода это подразумевается лесные посадки, которые ранее были посажены. Протоколдун негизинде республиканын аймагында жыл башынан бери жалпы 93 токой мыйзам бузуу фактысы катталган. Мындан казынага келтирген чыгымдын суммасы 5 414 500 сомду түздү. Кыйылган бактарактардын жалпы аянты 809 метр куб. Башкача айтканда 1692 бактарак. Учурда Кыргызстанда аңчылык кыла турган 50 ашык жер бар. Алардын 3 мамлекеттин менчиги болсо, 38 менчик жана 9 коомдук деп эсептелинет. Бул жерлердин аймагы дээрлик 15 миллион гектарды түзөт. Адистер тоо ташты байырлаган жапайы жаныбарлардын 20 ашуун түрүн катташкан. Учурда жапайы жаныбарларды каттоо иштери уланууда. Анын жыйынтыгы менен алынган материалдар каралып чыгып, аңчылык кыла турган аймактарга аңчылардын колдонуусу үчүн берилет. Ал эми кызыл китепке кирген жаныбарлардын терилерин колдонууга тыюу салынат. Анын өлчөмү 1,5 миллион сомду түзөт. Ошондой эле жаныбарларды өлкө аймагына көчүрүү, жайгаштыруу иштери бүгүнкү күндө уланууда. Кыргызстанда дагы ошол жаныбарларды бир жерде эле кайтарып отура бере, ошол жок болуп келген жерлерине дагы көчүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Бул Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу болду ушул маралдарды көчүрүү боюнча. 9 марал көчүрүлүп барылган. Ошол Нарын коругунан алынып, Сары Челек коруктун жанындагы ошол Аблетим Токой чарбасынын алкагында ошол жерде Балтыркан деген заказник бар. Ошол жерге алынып барылган. Ошондой эле мамлекеттик фондунун карамагындагы жерлерде 16 өрт чыгып, 103 гектар жер күйүп кетти. Анын жарымынан көбү токой болгон. Жергиликтүү элди токойду калыбына келтирүү, өстүрүү, сактоо жана коргоо иштерине тартуу максатында жалпысынан 23 000 ижара келишими түзүлүп, 250 000 гектар жер пайдаланууга берилген. Токойду ижарага пайдалануудан казынага 25 миллион сомдон ашык каражат түшкөн. Тем вопросам, которые вы сейчас задали по незаконным действиям или порубкам наших лесов. Аталган каражат токойду өстүрүү, калыбына келтирүү, токой плантацияларын өнүктүрүү, токой көчөттөрүн көчөтканаларда өстүрүү, ар кандай зыянкечтерден, оорулардан сактанууга жумшалат. Тилсиз жоодон коргоо, алыскы жайытка баруучу жолдорду оңдоо, көпүрөлөрдү салууга жана токой чарбаларынын материалдык техникалык базасын жакшыртууга жумшалат. Кыргызстанда республиканын кызыл китебине киргизилген жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн саны 209. Тоо теки, аюу, жага аркаларды аткандарга 7000 доллар, ал эми ак элбирси үчүн 9000 доллар айып пул салынат. Эскерте кетсек, өлкө боюнча 39 токой чарбасы бар болсо, анда 760 токойчу эмгектенет. Сүйүнай Тагаева, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.